Салам, кандайсыңар, достор? Бүгүн бизде могундай Ава и Бяла Айсти. Эмнеге буларды мен алдым? Анткени буларда азыр акция жүрүп жатат, а акция менин каналымда жакшы өтөт. И вот акция жүрүп жатат, мына биякта, мына, «В плюсе» деген, көрдүңүздөрбү? «Плюсе» деген приложение тиркемени көчүрүп, анан жактан, бул жактан, бул крышка, ар бир Ава суусундуктан эме, сары крышка мындай бар да, сары крышка менен обязательно алыш керек. Анткени ал жакта эме, код бар. Ошол кодду «В плюсе» деген тиркемеге жазып туруп, анан көптөгөн белектерди: iPhone 17, эме, наушник Air, айфондуку наушник и көптөгөн белектер бар да. Ошол үчүн качышкыла, уткула. Азыр бул кийинки же экранда жазып коем, акция канчасында, канчага чейин уланат да, жазып коем акцияны. И мына азыр биз ачайлык Ава менен Бяла Айсти. Эмнеге Ава менен Бяла Айсти? Ал жакта «Плюсе» деген не только Ава, Бяла Айсти, Асуу, дагы бирдемкелер, короче, бар да. Ошол жакта эме жазылуу, кандай суусундуктарды ичсе болот экен, кандайларда бар акция. Ошон үчүн давайте Аваны ачып көрөлүк азыр. Мына Ава бутылкасын биз ачтык. Анан мына могул код көрүнүп жатабы? Могул код жазылып турат го. Ал азыр мына код жазылып турат го астында, ошону тересиздер, ошону тересиздер. Могул QR кодду сканерлеп убара болбоңуз, анткени бул QR код иштебейт экен. Мен сканерлеп көрдүм, анча эме, иштебейт экен. Лучше могул код менен эме терип, анан баалуу белектерди утуп алыңыз. Эми силер үчүн, менин жаңы контент үчүн, кыргызча сүйлөгөн үчүн бул каналда ичип, даамдап көрөлү. Бул лимонад жушес. Бул жакта эме, лимонад, ооба, ичсеңиздер болот, анткени жушес бар го. Эме, кичинекей кезинде, кимдер эсинде, 20 сомдук лимонаддар, жушестер бар болчу го, 20, 15 сомдук, даже 10 сом жок, 15, короче, 15-20 сомдук дюшестер бар болчу го. Эме, азыр да бар, бирок сатпай калышты. Эмнеге? Анткени ал ценасын өзгөргөн жок да, ошон үчүн сатпай калыштыбы, убытка кетип, кыскасы, ошондой. Эми Пиала Айсти ичип көрөлүбү же ичпейлиби? Мен ичип көрүүнү каалайм. Шапталуу экен, Энерджи Бас. Азыр мен бул эме, пиаланы биринчи жолу эме, ичип көрүп атам да бул акцияда. Бул акцияда только Аваны ичкем, көргөм, уверенный бул, а бул билбейм. Азыр менин комменттен урушпагыла, азыр. Блин, АСМР болбой калды, ё-моё. Мени комменттен урушпагыла, мен кыргызча тилинде биринчи жолу алып барып жатам да бул YouTube каналда. Так что мени сынабагыла азырынча, анан билинет да уже. Ой, ё-моё, биякта эме, код жок экен, только штрих, это QR код бар экен, только QR код, биякта код жок экен. Эми билбейм, сканерлесе болот окшойт, билбейм. Пиаланы силер ичип көрдүңөр беле? Пиала негизи эме, ичсе болот, ооба, шапталы, ооба, бирок эме, короче, ичсе болот. Анан менин эмем бар да, силерге сунушум эме: мен азырынча кино тармагында алектенип жатам да, анан эме, кичине кичине бошобой жатам бул каналга видео чыгарууну. Мен азыр пландап жатам эме, буюрса, бул каналда видеолор чыгып турат. Билбейм, канча жолу, канча, короче, канча жолу, жума сайынбы же канча, билбейм, но пландар бар менде. Ошол пландар ишке ашса, бул YouTube тоже иштейт, анткени бул YouTubeда менде монетизация кошсо болот, бирок мен иштебей атам да эмнегедир, анткени колдоо, билбейм. Кыскасы, иштейм, бул YouTube канал иштейт, туугандар, эми буюрса. Мына бүгүн эме, аба менен, Биала Ice Tea менен видео тарттым. Акция жакса, акцияга катышкыла, ойногула. Ийгилик силерге, а мен силер менен коштошом.